мүмкүндүк коомчулуктан бөйрөн кызып турат. Ушул боюнча коомчулукка өзүңүздүн чындыгыңызды элдин алдында, коомчулуктун жана шайлоочуларыңыздын алдында чындыкты бир аз маалыматтап кетсеңиз. Эми бул саясий чечим толук мыйзам алкагында. Ал нерсени эми бул кандай десем эми кандай чындык? Чындык болгондо ушул чечим кабыл алынды, биз кабыл алдык. Эгерде сиз мыйзам чегинде деп ушу кечинде мен айтып атасыз. Негизи мыйзам чегинде болгондо сизди шайлоо күнүңүзгө чейин булар мындай күтүүсүздөн алып койгонго мыйзамда жок болчу биринчиден, экинчиден сиз деген ал жерде убактылуу аткаруучу милдетин аткаруучу болсуз. Түшүндүм. Бир милдетин аткаруучуну алып, экинчи милдетин аткаруучуну алып келип биздин мыйзамда. Эми ал моралдык жагы. Ал уят сыйт деген, уят сыйт деген жагы. Конечно, ал эч кандай логикага жатпайт. Ал эч кандай рамкага жатпайт. Бир милдетин аткаруучу экинчи милдетин аткаруучуга алмаштырган. Ошондуктан ал жагы тек гана моралдык жагы. Бүгүнкү күндө бизге акыркы шыккан маалыматтар боюнча Ош жергесинде 1-2-3 күнгө чейин сиздин жактоочуларыңыз келип, сиздин кайда экениңизди жана бүгүн эл алдында чыгып, чындык жөнүндө эмне себептен ушундай болгондугун айтып берүүңүздү өтүнүп жаткан учурларга күбө болдук. Бул боюнча сизде кандай маалыматтар бар? Маалымат бар. Мен айтып жатам, Кудай буюрса мен жакынкы убакытта өзүмдүн шайлоочуларым менен, партиялаштарым менен, пикирлештерим менен мен жолугуш уюштуруп, иштин чоо жайын түшүндүрүп айтып берем. Бардыгы ачык айрым болот. Маалымат айдыгында биз билгендей, сиз деген алдыга бир топ ушу улуттуу биздин өлкөбүзгө, мамлекетибизге пайдалуу келе турган иш пландарыбыз бар эле. Булардын тагдыры кандай болот дертем? Эми сөзсүз түрдө күмөн туудурат. Негизинен алмашылгыс адам незаменим хлюдени бывает. Кимдир бирөө жакшыраак аткарат, кимдир бирөө начарыраак аткарат. Ал калктын, журттун пешенеси. Бактысына эмне жазылса ошол. Сиз тастап кеткендей, мыйзам жолунда жакын карада деген Оштун мэрин шайлоо. Вот ошол шайлоого барасызбы? Бул биздин жалпы кабарлардын көрүшүлөрүн суроосу. Эми бүгүн эч ким эч кандай мыйзам ага тыюу сала албайт. Негизинен бул борбордук бийлик тарабынан алынган, кабыл алынган чечим негизинен эле ошол мени шайлоого катыштырбай коюш. Ошол шайлоодо ак сатыш максатында саясий боектор бар десем жаңылышпайм, көпчүлүк ойлогондой эле. Ал эми катышыш, катышпашыбызды партиянын саясий кеңеши менен менин шайлоочуларым чечет. Биз жакын арада кабыл алабыз чечим. Бийликтин жагынан чечимине эмне үчүн сиз өз укугуңузду коргой алган жоксуз? Сиздин укугуңуз боюнча булар деген шайлоого чейин алганга укугу жок болчу? Жок, мыйзамдын ар кандай плоскостуна караса болот, ар кандай мейкиндикте. Ошондуктан мыйзам өзү эки ача жазылып калган. Мен тек гана мыйзамды сыйлаган жаран катары ал чечим менен мен кабыл алдым. Себеби мага бул биринчи эле буттоосу эмес. Мен мындай буттоосулорго көнүп калган. Ошондуктан бул күтүлгөн эле процесс болчу. Себеби тек гана бизге ошо сокку кайсыл жагынан болушун болжолдоп атканбыз. Ошол сокку ошол биз күткөн тараптан болду. Бийликтин бул кадамын сиздин акыркы Жогорку Кеңештин депутаты Ахматбек Келдибековдун тарапташтары чогулган жерде шаар меники, шаар биздики, биз деген шаардын эли Келдибековду колдойбуз деп айткан сөзүңүз тартуу менен келип чыкты деген ойлор айтып жатат буласыз. Эми моундай эгер менин сүйлөп атканым түз эфирден берип койсоң эле суранат элем именно ушул бөлүгүн да. Биринчиден ал тасманы жакшылап караңыздар. Уккан кулакта жазык жок дейт. Мен ал жерде шаарда азырынча биз улуттар биримдиги партиясы, башкаруучу партиябыз, биз кожоюнбуз. Ошол партиянын лидери катары мен шаар бийлигинин жетекчиси катары мен кожоюнмун.
Ошондуктан тынчтык митингдерин мыйзамдын чегинде болсо биз колдойбуз. Колдойбуз. Кандайдыр күч органдарынан тарабынан кары картаңдарды, чал кемпирлерди түркүчүккө калтырбайбыз, биз коргоп калабыз деп гана айтылды. Ал эми Ахмат Келдибеков боюнча мен ал жерде айтканым бир гана сөз. Мен Ахмат Келдибековду бүгүн чыгарып койгула, же үй камагына чыгарып койгула деген сөз болгончо ал жерде. Мен тек гана элдин талабы боюнча сиздин бир ооз сөзүңүздү кууз келди деген талабы боюнча мен чыгып туруп айттым. Мыйзамдуу түрүндө тергөө акыйкат жүрсө деп мен жарандык гана позициямды билдирдим. Аны бүгүнкү өкмөтчүл маалымат каражаттары менин сөзүмдү такыр теңирден тескери кылып берди. Мени көптөн бери тагалабай аткан жарлыкты вот көрдүңөрбү Мырзакматов трайбалист, регионалист дегенге такап атышат. А мен бүгүнкү күндө айта алам. Даже керек болсо сыймыктануу менен айтам. Менин ысык көлүм. Менин Теңир тоом, менин Сары Өзөн чүйүм деп айтканга кыргыздын жигити катары, кыргыздын патриоту катары мен толук укугум бар. Мага чейин деле канча ырларда, дастандарда айтылып келген. Менин Таласым, менин Ак Буурам, менин Сулайман тоом деп. Мен салыштыруу иретинде айтып коеюн. Маселен, Садыр Жапаров Кумтөр элге иштеш керек. Элдин пайдасына иштеш керек десе, ал куугунтук алынат. Бир эле мезгилде Өмүрбек Ширкеш Текебаев барып Сарууга Кумтөр элдин пайдасына иштеш керек. Биз силердин талабыңыздарды колдойбуз десе, ага эч кандай жаза жок. Куугунтук жок. Ошондой эле эки кош стандарттуу мамиле, саясат, идеология жүрүп аткандыгы мени таң калтырат. Мейли Мелдишбаш, бардыгын убакыт көрсөтөт. Бүгүн кандай болот, эртең кандай болот, бул пенденин колунда эмес. Эртең ишиңизге ийгилик каалайбыз.